жерде унаалардын сырткы кузовуну оңдоп түзөй турган жана краскалай турган малярный жаңы цех ачылыптыр. Азыр учурда краскалап аткан моменти. Канча жылдан бери иште кыласың? 15 жылдан бери. 15 жылдан бери только покраскада? Да. Же кузовду оңдойсуз? Кузовную покраске. Кол өзүңүздө. Силер мисалы бердиңиздер, жазадык. Сапаты жакпаса, акчаңыздарды кайтарып беребиз. А, ошондой да бар. Ошондой. Биз сапатыбызга гарантия беребиз. Анткени устабызды 800 менен сүйлөштүңүз да. Эң азы 15 жыл иштеген усталар бар бизде. Ассалому алейкум. Амансыздарбы урматтуу мекендештер? Жалпы мусулман бир туугандар, кандайсыздар? Баарыңыздардын кирип келген орозо айыңыздар маарек болсун. Кармаган орозоңуздарды Алла Таалам кабыл кылган болсун. Айдоочуларга дагы бир жакшы кабар менен сиздер менен бөлүшөлү деп турабыз. Учурда мен Борбор калабыз Бишкек шаарынын Некрасов көчөсү менен Красная деген көчөсүнүн кесилишинде турам. Өзүңүздөр жакшы билгендей, бул жерде унаалардын сырткы кузовуну оңдоп түзөй турган жана краскалай турган малярный жаңы цех ачылыптыр. Бул жерде өтө тажрыйбалуу, мыкты усталар иштейт экен. Бунун башында турган бул жердин уюштуруучусу, бул жердин ээси, ушул жердин кожоюну Садыр Байке менен буюрса сиздерге маек беребиз. Ассалому алейкум. Садыр Байке, кандайсыңар? Жакшы, өз абалыңыз? Иштериңиз болот абы? Жакшы, буюрса. Кут болсун. Рахмат. Жаңы ачып баштап иштепсиздер. Жаңы ачып баштап иштедик. Мына буюрса 2 ай болуп калды ачып баштап иштегенибизге. Ушу тааныштыра кетели деди эле кыргыз элиме. Ассалому алейкум, кыргыз элим, ушу орозоңуздар кабыл болсун. Бул жерде ошо красочный цех, кузовдун малярын жумушту бардык түрүн жасайбыз. Полировкаларды кылабыз. Мячына бардык түрүн жасайбыз. Машина кудай сактасын катуу ДТП кабыл калган момент машинелерди дагы жасап беребиз да. Айланып кеткен, катуу сүзүлгөн. Жакшы. Анан дагы айта кетсек, буюрса мына бул көрдүңүздөр, бул жерде машинелер подготовительный деп коет. Краскада мурда кысы. Бери келсеңиздер, мына бул жерде покраска болуп атат. Көрсөтүп коелу. Урматтуу мекендештер, алыстабай туруңуздар. Азыр сиздерге бир сыйра тааныштырып туруп, чоң жолдон дарегини түшүндүрөбүз. Себеби бул дарек өтө жеңил. Красная 99. Красная 99 десеңиз, 2GIS'ten чыгып кала берет. 2GIS'ten чыгат. Жол чоң жолдон да түшүндүрөбүз. Альбарака деген чоң кафе бар. Ошон эле жанында угловой жерде Некрасов көчөсүнүн боюнда жайгашкан. Даректи сиздерге көрсөтөбүз. Келиңиздер. Келиңиз, жакында келсеңиздер. Мына. Азыр учурда краскалап аткан моменти. Бул жерде азыр ошол ак түстөгү унаа экен. Мына азыр арка жагы бүт эме болуп, краскасы уже бир сыйра айланып, мына арка жагын чачып бүтөйүн деп калган учур экен. Садыр байке, эмесине мисалы кээ бир машиналар болот, лак эле өчүп калат да. Ооба. Аны мисалы лактап коюш керек же жеңилирээк бир сыйра краскалаш керек. Андай жумуштар жасайсыздар. Ооба, андай жумуштар жасайбыз. Мисалы болот го, кээде машина туруп калган, күнгө күйүп калган да. А сен ойлойсуң, может краскалашым керек деп ойлойсуң. Аны может полировка менен кетирген мүмкүнчүлүк болот же лактап коюшубуз керек. Аны алып келсе, ошол жерден чечесиз. Ооба, ошол жерден чечип көрүп жасап бере беребиз. Жакшы. А усталарыңыздар мисалы эң колу гүл болуш керек болгон бул покраскадагы мисалы. Ооба, бул жерде покраска. Канча жылдан бери иштеген уста бул? Бул жерде устабыздыкы бул Нуриджин. Нуриджин аке. Келсеңиз бери. Устадан да бир сыйра комментарий жазып койчу. Кел, 1 мүнөт. Келиңчи 1 мүнөт. 1 мүнөткө келиңчи. Сизди 1 мүнөт убактыңызды алайлы. Кандайсыз уста аке? Иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Атыңыз ким? Нуриддин. Нуриддин, канча жылдан бери иште кыласыз? 15 жылдан бери. 15 жылдан бери только покраскада? Да. Же кузовду оңдойсуз? Кузовную покраске. Кол өзүңүздө оңдойсуз? Бүт детальдар окшош чыгабы краскалар? Окшош жашасызбы? Ооба. Жалыптар жокпу? Жок, иншалла жалбы жок. Жалып жок, а? Орозосузбу? Ооба. Алла Таалам орозоңузду кабыл кылсын, а? Ишти катыра бериң. Уже айланып калдыңыз да бир сыйра, а? Уже кичине калды. Бул полный покраска эмес экен, а? Жок. Полный покраска эмес. Капот, крыша, багаж, 2 задний крыло. 2 задний крыло. Жакшы, ишиңизге ийгилик анда, а? Биз уланта берели. Мына ушул Нурик байкебиз краскалайт экен бул жерде. А негизи азыр канча бала иштейт сиздерде? Азыркы моментте 4 бала иштеп атат и дагы 3 бала келатат. 3 бала келет. Ооба, 3 бала келатат. Азыркы учурда мисалы бир машинаны дейли, бир бурчу урулган. Азыр эми запчастардан оңой табылып эме болуп калбадыбы? Мисалы бир машинаны канча күндө чыгарса болот эгер запчасты менен алып келип берсечи? Эми запчасты менен алып келип берсе мисалы урулганына жараша болот да. Мисалы могу багажникке урулуп калган болсо, бул 2-3 күндө эле жасап чыгарып бере алабыз. Краскасы менен. Эгер очереди туура келип калса. Ооба, эгер очередь туура келсе, анан 2-3 күн десе, бүгүн алып келип туруп, 3 күндөн кийин алып кетем деген түшүнүктө эмес да. Бул жерде уста көрөт, запчасты жазып берет, запчасты жазып берет.
Anan işke jarsa срок айтабыз. Мисалы, могу срокко келиңиздер дейиз, и ошо срокко келип алып кете беришет. Жакшы. А, азыр усталарыңыздар жетиштүү эле. Усталар аз жетиштүү иштеп атышат. Кудай шүгүр. Анан мына бул жакты көрсөтүп койсоңуздар болот. Мына бул жакка азыр бокстар салынып атат. Кудай буйурса, бир айдын ичинде бул жакта бокстар да бүтүп калат. 3 бокс болот, 3 бокс болот. И, чоң 3 бокс. Булдагы подготовительный. Булда жок, бул покрасочный. А, покрасочный болот. Аз бул жакта уже 2 цех бар экен. 2 цех покрасочный. А, мына ушул жер подготовительный. А, кышка жакын мына полный жабылат. Жабылат. Навес болупбу? Навес болуп жабылат. А, жакшы. А, жана сүйлөшүп атканда айттыңыз эле, детейлинг таң кылабыз деп. Кудай буйурса, ошо күзгө детейлинг кылалы деген ниеттерибиз бар. Могу бурчту күзгө бузуп И детейлинг кылып, бул жердин баарын предпродажа подготовка кылабыз. Урматтуу мекендештер, Тагай Би кафеси, Тагай ата деген, анан Альбарака кафеси. Ушунун эле маңдай жагында гисе 2 гистен сиздер Красная 99 деп жазсаңыздар, малярный цех деп туруп, ошол жерден чыгат. Телефон номерлери чыгып калат, ошо малярный цех деп туруп, телефон номерлери ошол жерде турат. Жакшы. Мен эми бир нерсени сурайын. Мисалы, жеңил машиналарды канчадан жасайсыздар? Анан чоң кымбат баалуу машиналар кандай? Баасы бирдей эмес болсо. Жок, баасы бирдей эмес. Мисалы, жеңил машинелер деп канчасын көрбөсө, мисалы, мына могу машинаны алсак, жеңилирээк деп, э? Мунуку баасы арзаныраак болот. Мисалы, деталь эсептелет. Детали и полный покраска. Эми ичине жараша да. Мисалы, деталь бампер болсо, 8-9 миңден өйдө болуп кетет жеңил машинелердики. А, мындай чоң машинелердики, мындай жаңы машинелер бир аз андан кымбаттап кете берет. Эми ичине жараша канчалык урулганына жараша болот да. Демек, машинаны алып келиш керек, көрсөтүш керек, уста менен бир жерден сүйлөшөт. Ооба, уста менен көрсө же WhatsApp'тан контактта 2 гиске жазсаңыздар, контакттарыбыз бар, ошол жерден WhatsApp'тан жөнөтүп койсо, ошол жерден эле оценивать этип көрүп бере алабыз. А, биздин мекендештер, эми эң негизиси эч кимге кырсык каалабайбыз. Алла Таалам бөйдө кырсыктан сактасын. Мына жакында деле мисалы бир аз бизде деле ошондой абал болду. Негизи мындай абалга кабылбасын эч ким, себеби баягы айла жок жерден бая чыгаш болуп каласың да. Ошого эми ушундай болуп калган учур болсо, биздин мекендештерибиз анын арасында мына биздин эмелерибиз, көрүүчүлөрүбүз көрүп атат. Биздин атыбыздан келсе, тез кабардан келдим, тез кабардан көрдүм деп келсе скидка барбы? Ооба, тез кабардан келдик десе сөзсүз скидка бар. Келгенде ушул машинеңизден көргөзүп оценивать этип аткан маалды айтсаңыздар, биз ушул тез кабардан келдик десеңиздер, обязательно скидкасы менен кылып беребиз. Эми общий жумушту эсептеп, ооба, общий жумуш сом болот негизи. Анан мынча скидка кылып беребиз деп сүйлөшө аласыздар. Ооба, сөзсүз. Ал жагына сөз тез кабардан келген. Шарты ал телефонунда тез кабарга подписка болгон болуш керекпи? Сөзсүз, подписка болуш керек. Сиздин видеоңузга лайк баскан болуш керек. Сөзсүз. Аны көрүп туруп анан скидка кылабыз. Эгер подписка жок болсо, анда скидка жок. Негизи Алла Таалам баарыңыздарды бөйдө кырсыктан, уна кырсыгынан, жол кырсыгынан сактасын. Чынында эми азыр учурда баягы жол эрежесин жакшы билгени дагы, билбегени дагы, эми бул кырсык баягы каш кабактын ортосунда дейт. Күтүүсүз жерден келип калат экен. Ошого жолго чыгарда сапар дубасын окуп машинага отурганда, анан садака берип дегендей, баягы колу да жок, мүмкүнчүлүгү аз адамдарга садака берип, анан жолго чыксаңыздар, Алла Таалам мындай бөйдө кырсыктардан сактайт. Садырбай аке, иштөө убактыңыздар канчадан канчага чейин? Иштөө убактыбыз 10:00 кечки 8-9:10 чейин иштей беребиз. Азыр жай келип калдыбы? Бүгүн жай келгенге күн азарына жараша биз да убактыбыз көрөт. Анан дагы бир нерсени айтып кетейин. Баасы мүмкүн кымбат деп калышы мүмкүн. Эгер жакыныраак келсеңиздер, мисалы, могу машинаны жасасак, эгерде могу машинаны покраска кылдык, силерден мисалы 10 000 сом же 15 000 сом кызматка алсак, силер мисалы бердиңиздер, жазадык, сапаты жакпаса, акчаңыздарды кайтарып беребиз. А, ошондой дагы барбы? Ошондой. Биз сапатыбызга гарантия беребиз, анткени устабызды 800 менен сүйлөштүңүз да, эң азы 15 жыл иштеген усталар бар бизде. А, сиз айтып атпайсыз, биякта дагы малярный цех болот депчи? Значит, бул устадан башкадан чача тургандар келеби? Ооба, дагы ушул устадай дагы 3-4 келет. Мына ошо эч кыжаат болбоңуздар сапатына. Сапатына биз гарантия беребиз. Гарантия бересиздер, а? Ооба. Демек түшүндүңүздөр да, жасап берет экен. Сапаты жакпай, же бир айыптап, өңү келбей, ошондой болуп калса. Демек машинаны таштайт, запчастын силер айткан алып келип берет, калган гүлдөп бериш сиздерден. Ооба, калган гүлдөп бериш бизден. Жакпай кала турган болсо өзүңүздөр уктуңуздар. Садырбай экен. Ошону эске алып коюңуздар. Жакшы, сонун. Анан мисалы кечигүүдө, мисалы болот экен да устакана жерде эми мисалы кээ бирин запчасть табылбай, мисалы клиент тараптан боло турган, муну запчасть тап кел, кээ бирде мисалы биз деле мисалы чет өлкөдөн запчасть чакырттык, бир ай дегенде келди. Мисалы Дубайдан контейнер менен оор запчасттары контейнер менен бир айда келет экен. Себеби самолет менен алдырсаң, биринчиден кээде габарит албай коет экен, кээ бирде кымбат түшүп калат экен. Ошого
Эмеминен алдырсам, мисалы, контейнер алсам, 1 айда келет экен да. Себеби биз өзүбүз дагы Дубайдан запчастын менен чыгартабыз. Анан 1 айда келди чындачы. Мисалы, ушинтип күттүрүп койгондо мисалы, кээ бирки унаалардын запчасы биякта табылбай калган учурларда, бирден машина тура берип, мына ошондой моменттерди айтып коёюн. Азыр мына бул жакта мына көрүп атканар Mercedes-ти көрүп атасыздар, Kia, ал жакта китайский машина турат. Ошол ДТП болгон экен, Кудай сактасын. Запчасы жок, айла жоктон турат да. Bunu ustalar çeçip koygon, bunun ama zapçası gerek yok. Koygonumuz iyi, zakaz verip koygonumuz, emi kütü atalız. Kütü atasızlar. Emi al yerden, emi sorok geçiktirgen, emi al bizden mesle değil mi? Zapçası yokluğundan kılmayın. Çünkü, sizlerden sorok geçik işi mümkün mü? Bizden sorok geçik işi mümkün emi, kanday momentlerde geçik işi mümkün. Yaratılış, avarayı, misal kıştın günü. Ton uçurda. İyi, ton uçurda, misal işte şor. Svet yok olup kaç mümkün emi, azı cahinde uç otkoy. Kanday momentler bolsa, эм кечигет. А калган убакта кечигүү андай мүмкүн эмес. А буну полный контроль өзүңүз кыласызбы? Ооба. Мисалы мындай да, бул машина келди дейли, мисалы 10-унда келди. А буну мисалы клиентке 10 күн деп айттыңыздар же 5 күн деп айттыңыздар, запчасына карап алып келсеңер ушунча жасап беребиз. А мисалы ушул машинанын жылышы, жумуштун болушуна көзөмөлдөп турасыздар да ар бир машина. Бул жакта биз ар дайым ушактабыз, мен болбосом менин партнёрум ушакта. И иштин жүрүшүнө всегда көзөмөлдөп турабыз. Жана усталарыбыз өзү кызыктар да, эми иш чыкканда канчалык иш батыраак бүтүрсө ошончолук акча табат. Зарплатасын алып кетебиз дейсиң. Жакшы. Эми урматтуу мекендештер, мен сөздүн аягында айтарым, Алла Таала кырсыктан сактасын баарыңыздарды. Эгерде ушундай учур болуп калып, маляр таппай, кая коңдотобуз десеңиздер, мына гарантиясы менен өзү айтты. Садыр байкенин малярын цехине алып келиңиздер. Малярка Красный 99, да? Красная 99 деген көчөмө келесиздер. Некрасова көчөсү. Азыр каты кандай болуп калды бердики? Асаналиева көчөсү же болбосо мурдакы Некрасова көчөсү менен Красная көчөсүнүн кесилиши. Экигизди баарыңыздар жакшы билесиздер. Такыр эле таппасаңыз да, Садырбек айтсаңыздар, эме эмне деп коет баягы мест тапалар же жөнөтүп коет. Анан мен силерге директорда көрсөтөйүн. Садырбек айта турган да сөздөр барбы? Айта турган ошол сөздөрүм. Эч ким кырсыкка кабылбасын. Кырсыкка кабылбасын. Эгер башына ушундай иш түшкөн болсо, иншааллах жардам беребиз. Башкарга ушундай түшүп калсам, колубуздан келсе жардам беребиз. Ага эч кызалып болбойт. Мен эми директор сизге сыртка бир чыгарып коеюн. Силерге дагы ийгилик. Ооба, силерге дагы. Ишиңиздерге ийгилик. Клиенттерди тез-тез жөнөтө бериңиздер. Биз сыртка чыгып директор көрсөтөбүз, а? Урматтуу мекендештер, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ушул малярный цех жаңы ачылып иштеп атыптыр. Усталары менен берде туруп сүйлөштүк. Чынында мындай усталар баягындай дасыккан, өзүнө ишенген. Жумушуна жооп бере ала турган усталар экен. Дареги мынакей өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай Некрасов көчөсү бул жакта. А мынабул биз турган көчө бул Красная көчөсү. Өйдө тараптан, Гагарина тараптан ылдый түшсөңүздөр, бул жерде Альбарака же болбосо Тагаята деген кафеге жетпей солго кирип кетесиздер. Эгерде Баткен базар тараптан, Лев Толстой, Некрасова тараптан өйдө чыксаңыздар анда мынакей Альбарака кафесинен өткөнүңүздөрдөн кийин эле оңго бурласыздар, бурулсаңыздар мына ушул угловой. Анан айта кете турган нерсе, буюрса бул мына ушул бурчунудагын полный детейлинг центр да болот. Мындайча айтканда, унааңыздарды алып келип, сыртына пленка жабыштырасыздарбы, же болбосо сыртын жалтыратасыздарбы, же ичини химчистка кылдырасыздарбы, кыскасы бүт ушул жерден сервис болот экен. Мен колумдан келишинче силерге көрсөттүм, колумдан келген суроолорду бердим. Эгерде мен бербей калган суроолор болгон болсо, комментарийга жазып, же болбосо усталарга чалып телефон аркылуу сурап көрсөңөр болот. Баарыңыздарга ийгилик. Эң негизгиси Алла Таалам баарыбызды кырсыктан сактасын. Бирок машина алып сатып иштейм, ошентип оңдотот элем, жакшы уста таппай жүрөм дегендер болсо ошолорго мынакей биз көрсөтүп койдук. Эч кимиңиздерге кырсык каалабайбыз. Баарыңыздарга ийгилик.